Баткенде мамлекеттик кайтарууда турган чек арадан мыйзамсыз өтүп жүргөн жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, Баткен облусунун 53 жаштагы тургуну Кыргызстандын кайтарууда турган мамлекеттик чек арасын мыйзамсыз бузуп өтүп, чет өлкөгө бир нече жолу мыйзамсыз кирип чыккандыгы аныкталган. Азыркы күндө Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 378 беренесинин мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүүнүн негизинде кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүш иши башталып, үстүнөн тергөө амалдары жүрүп жатат. Üstübüzdögü жылдын 11 айында Бишкек шаарында 2593 жол кырсыгы катталган, андан 50 адам каза болсо, 3374 адам жабыркаган. Бул тууралуу милициянын кайгуул кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, унаалардын кагылышынан жөө жүргүнчүлөр катышкан жол кырсыгынан жана автоунаалардын жолдон чыгып кетүүсүнүн кесепетинен адам өлүмдөрү катталган. Бүгүн 14 декабрда Бишкекте Мурас футбол турнирінің кезектеги беттеши башталды. Ага президент Садыр Жапаров, Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев баштаган мамлекеттик кызматкерлер, депутаттар, журналисттер, ишкерлерден турган 16 команда катышууда. Бүгүн чейрек финалдык беттештер болуп, эртең 15 декабрда жарым финал жана финал болот. Оюн КТРК Спорт жана ЛТР телеканалдарынан түз көрсөтүлүүдө. Мурас футбол турнирінің биринчи айлампасы быйыл май айында өткөн. Анда Жогорку Кеңештин командасы биринчи орунду алган. Садыр Жапаров буга чейин май айында, андан соң августта футболдук турнирлерде ойногон.